Ош шаарында президенттик шайлоого катышуу үчүн 158352 жаран катталган, 108000ден ашууну добуш берүүгө келип, көрсөткүч 68.14% түздү. Кала боюнча 73 участок иштеп, ар биринде жооптуу адистер көзөмөлдө болгон. Алар бүгүн президенттик тандоонун жүрүшү боюнча БШКнын өкүлдөрүнө маалымат беришти. Жалпысынан алганда орчундуу мыйзам бузуулар катталбаптыр. 53-17 участкада 3177 шайлоочубуз бар эле. 2441 шайлоочу өттү. Техникалык бузуулар болгон жок, тартип бузуулар болгон жок, абдан жакшы маанайда өттү. Бирок БШКнын Ош шаарында өкүлүнө 10 арыз келип түштү. Алар автоматтык урнанын жанында турган шектүү жарандар боюнча жана кабиналарда акмалагандар тууралуу. Комиссия курамы бул көрүнүштөрдү кечи аныктап, орчундуу маселе жаралбаган деп билдиришүүдө. Эгерде бул корутундуга ынанбагандар болсо, борбордук шайлоо комиссиясына арыз жиберсе болот. Борбордук шайлоо комиссиясына анда карап чыгып, аларда жоон берет. Эгерде алар Борбордук шайлоо комиссиясына дагы канаттанбаса жоон, анда сотко кайрылышмак. Ош шаардык ички иштер башкармалыгына шайлоодогу мыйзам бузуулар боюнча 2 арыз журналисттер тарабынан келип түшкөн. Биринде шайлоого байланыштуу видео тасмаларды өчүрүп салгандар боюнча, экинчиси ур токмокко кабылдым деп жазылган арыз. Журналисттердин үстүнөн жазылган арыз учурда Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кылмыш каттоо китебине катталган. Азыр учурда ушул ишке тиешеси бар делген адамдардын үстүнөн азыр иликтөө иштери жүрүп жатат. Ошондой эле шайлоо автоматтык урналардын бузулган учурлары менен коштолду. Таңкы саат 8:53 жерде үкөктөр иштен чыккан. Аларды калыбына келтирүү боюнча техникалык көмөкчү 10 кызматкер иш алып барды. Бирок бир тилкедеги 2 автоматтык эсептөөчү урна тең оңдолгон эмес. 53:21 ал жерде кошумча техникалык ошол автоматтык эсептөө урналарда иштебеген үчүн биз жөн эле стационардык ошол үкөктү койгонго мажбур болдук да. Ал жерден автоматтык түрдө эмес, бир эле участокто кол менен эсептөө болду. Ошону бүт баада байкоочулардын көзөмөл алдында кол менен эсептеп, ошонун баардыгын жыйынтыгын чыгарды. Президенттик шайлоодо добуш берүүчүлөр өзүн тизмеден таппай калган учурлар да кездешти. Бул боюнча каттоо кызматы арыздарды кабыл алууда. 18 октябрга чейин өздүк маалыматы аныкталбаган көрүнүштөрдүн себеби аныкталат. Ошол күнү шаардык шайлоо комиссиясы өнөктүктүн жүрүшү жана орун алган мүчүлүктөр боюнча жалпы маалымат берээрин билдирди. Нуржамал Баргыбаева, Азамбуз Риков, Ынтымак.